105 000 долларга Бишкек шаары, Рабочий городоктон эки бөлмөлүү үй, атайын квартиранттарга салынган квартиралары менен, 2ге 3 участок жери менен сатылат, туугандар. Бул жердин жайгашкан жери Рабочий городок, Рабочий городоктун башы деп койсок болот. Бул Нахимова көчөсү болсо, тетиги Чапаева көчөсү, азыркы Матыева көчөсү. Ошол көчөлөрдүн кесилишинде экинчи катардагы үй болуп калат. Эми сиздерге үйдү сразу тааныштырып берейин, туугандар. Сырткы заборлору ушундай болгон, пескоблоктон тосулган. Бул негизги дарбазасы. Киргенде эле ушул негизги үй болсо, оң жак тарабында квартиранттар жашоочу, атайын квартиранттарга салынган квартиралар экен, туугандар. Жалпы үч квартира бар, 5ге 3төн салынган, ар бири 5ге 3төн салынган, туугандар. Айына бир 30 миңден киреше алып келет экен. Мен силерге биринчи корону бир сыйра көрсөтөйүн дагы, анан негизги үйдү көрсөтөйүн, туугандар. Дагы эскерте кетчү нерсе, туугандар, үй полдом, туугандар. Ушул тетиги көрүп турган мордон баштап, кирпич мордон баштап, бул жагы ушул үйдүн ээсине карайт, а бул жагы болсо уже наркы коңшунун үйү болуп эсептелинет экен. Так, мына, туугандар, коронун ичи. Бул жакта болсо баня жана душевой, ушул жакта баня иштейт, а бул жакта болсо майда чүйдө оокаттарыңыздарды сактап коюучу склад, туугандар, а бул жагы болсо дааратканасы. Үйдүн документтери баары жайында, баары так. Үйгө эмне документтер керек болсо, баары бар дейт. Эми бул жакта болсо майда чүйдө жанагындай топка деп коебуз, баягындай көмүр менен да, үй көмүр менен дагы и еще мына газ менен дагы, электрический дагы жылыйт экен, туугандар. Азыр бул жакта квартиранттар отурган мезгил экен, ошого могу квартиранттарга берилип аткан квартираларды тартып көрсөтүүгө бир аз ыңгайсыз болуп атат, ал жагын туура түшүнүп коесуздар. Так, ушул үч терезе үйдүн ээсине карайт. Ичин көрсөтөйүн. Жалпы эки бөлмөдөн турат. Бул прихожкасы болсо, мынакей прихожкасы, сиздер көрүп тургандай абалда. Эми бияка кирип көрсөтө берели. Дээрлик баардыгы эле калат, анча мынча эле ээсинин жеке оокаттарын алып чыгып кетпесе, калганы баары калат. Бул негизги бөлмө, ушул жалпы эки бөлмөдөн турат. Баасын айттым, туугандар, баасы 105 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору бар. Эмден кийин ушундай ушул үйгө кызыкса, ээсинин номерине чалып байланышасыздар. Ушул үйдү жеринен келип өзүңүздөр көрүп, соодалашыңыздар.